Жаңы мыйзам долбоорун алайы кайдоочулар жаш балдарды таш үчүн унаанын алдыңкы отургучтарына атайын балдар үчүн отургучтарды колдонуусу керек. Эгер ал талап ишке ашпаса, анда айыппулдун өлчөмү 3000 сом деп каралган. Бузуулар кодексине киргизилген мындай жаңы талаптар 10 ай мурда күчүнө кирген менен азыркыга чейин мыйзам аткарылбай келет. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлери бул багытта рейд жүргүзө электигин мойнуна алууда. Анткени учурда автокресло саткан соода түйүндөрү аз. Ошондой эле алардын баасы да жогору. Бардык эле айдоочулардын чөнтөгү туура келе бербейт. Мисалы, бул дүкөнгө баш бакканыбызга балдар үчүн унаага коюла турган атайын орундуктар 3000 сомдон 20000 сомго чейин сатылып жатыптыр. Сурагандар деле байкалбайт. Мындай отургучтар унаанын ичинде бара жаткан бөбөктүн коопсуздугу үчүн эң керектүү болуп эсептелинет. Анткени автокресло машинанын ичинде бекем орнотулгандыктан бөбөктүн кулап кетпешине өлүгө түзөт. Ошондой эле авария учурунда да баланын өмүрүн сактап калат. Расмий маалыматтарга таянсак, жыл башынан бери эле авариядан 68 бала каза таап, 1500 ар кандай жаракаттарды алышкан. Эгер айдоочулар темир тулпарына автокресло орнотуп койсо, ар кандай кейиштүү көрүнүштөрдүн алдын алынмак дешет инспекторлор. Айдоочунун милдеттери боюнча 2 1-1 пунктуна киргизилген. Айдоочу 12 жашка чейин жаш өспүрүмдү алдыңкы унаанын алдыңкы отургучуна, жүргүнчү отура турган отургучуна баягы атайын коопсуз отургучун колдонбой ташыган болсо, бул бузуулар кодексиндеги 123-1 4-чү частинда көрсөтүлгөн бу айыппулдун экинчи категориясында каралган айыппулдун көлөмү 3000 сом. Мындан тышкары мурдагы мыйзамда 12 жашка чейинки жеткинчектерди унаанын алдыңкы отургучтарына отургузууга тыюу салынып келсе, быйыл ал эрежелерге өзгөртүүлөр киргизилген. Ага ылайык, эми айдоочулар алдыңкы орундукта атайын коопсуз отургучтарды орнотуп алып, балдарды алып жүрө алышат. Деген менен жол коопсуздугу коомдук бирикмесинин өкүлдөрү бул мыйзам долбоору чийик иштелип чыккан айтышууда. Мыйзам туура эмесирээк кирип калды да. Анткени мыйзам боюнча бул биринчи орунга автокреслого отургузууга деп атат да. Биринчи орун биринчи учурда бул эң кооптуу деп эсептелинет. Коопсуз эмес бала үчүн эң кооптуу. Буга чейин мыйзам деле бар болчу, 12 жашка чейин отургузбагыла деген. Эми ага автокреслону колдонуп туруп отурсаңар болот деп коюптур да. Тескери деп мындай түшүнүксүз болуп калды да. Мисалы, эгер биринчи орундагы баланы отургузуп койсо автокреслого, анан подушка безопасности бар. Ал резкий тормоз же чрезвычайный ситуация ДТПда иштеп кетсе, ал баланы наоборот талкалап коюшу мүмкүн. Ошон үчүн бул мен үчүн таптакыр түшүнүксүз. Жол коопсуздугу коомдук бирикмеси айдоочуларга 12 жашка чейинки балдарды алдыңкы орундукка отургузууга таптакыр тыюу салуу керек деген пикирде. Мындан улам жакынкы арада жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгына бул эрежелерди кайра карап чыгуу боюнча кайрылуу жөнөтүүгө камданышууда. Дастан Жолдошев, Сардар Ашырбаев, НТС.